жүзіндегі ең алғашқы антеналар 1888 жылы Генрих Герцен тарапынан іштеліп шыққан. Андан бері жылдар ағылып, мұндай антеналарды жазаған ешкерлер әр бір өлкеде қатталып келеді. Ал Тұрғай монументіп Қырғызстанда бұл жаатта артта қалған емес. Бүгінгі күнде базарларда дағы ата мекендік өндірушілер шығарған мынандай антеналар сатылып жатқан мағлы. Ал еме бұлар қантип қандай жолдар менен жазалады десеңіз, бүгін азыркы азаматтар автордық көрсетесінде сұрауыңызға бірге жоу іздемекшіз. Қызматыңызды алсам мен Айгерім Тоқтаналиева болам. Саламатсыздар ба? Убай Маткасымов. Оба. Бүтіндөй республиканы атугүл коңшулаш Казахстан мамлекетин кадимки Маткасымов антеналар менен камсыз кылып келген ишкананын жетекчиси. Өздүк продукциясына атана аман ыйгаруу ишкерлер үчүн олуттуу чечим. Себеби мындай ысым ыйгаруу менен бүтүндөй жоопкерчиликти өз мойнуна алуу вазыйпасы турат. Негизи эле ошол атам сыймыктансын деп негизги максаты ушундай болгон. Атамдын байкелери бар. Ошол байкелерибиздин негизи эле үлгү алып жүрөбүз да, анан биз дагы ошо бир именно биздин Маткасымов элге таанылсын деп башындагы максат ошол болгон. Анан кийин уже байкап көрсөм Европадагы тенденция ушундай производственный тенденция бар экен да, эгер бирөө бирдеме чыгарса өзүнүн фамилиясын коет экен, потому что как конго өзүнүн атын өзүнүн башын коюп аткандай болот экен да, элге ишенич пайда кылат экен. Эгер өзүнүн атын коркпой жазып атса, өзү чыгарган продукцияга, значит бул качественный продукция деп эл ишенген экен да. Анан кийин уже ошондой форматка өтүп кеткен биздин. Дал ушундай жоопкерчилик менен атамекендик продукцияларды жайылтып келе жаткан Убай Маткасымов берекелүү Ош облусунун өзгөн жергесинин колуну. Бала чагы атасынын кол эмгегине таасирленүү менен өткөн. Айтымында бүгүнкү ийгилиги кечеге алган тарбиясынын мөмөлүү жемиши. Атам негизи келечек деген балдардын чыгармачылык борбору деген Ошто ошондой бир мекеме бар эле, ошол жерде иштеген. Ал жерде мен бала кезимден барып көрчүмүн, элдер пияздан, картошкадан ушундай бир нерселерди жасап, же болбосо жыгачтан корабльдарды жасап, ушундай бир нерселерге өзүм ар жагыман эле жакын болуп барганда өзүмчө бир ошолорду көрүп кызыгуучулук болчу эле да. Мен ойлойм, ошол нерсе дагы аябай жакшы мага себеп болгонго деп. Келечекке болгон илгери үмүт ишкерликтин көзүн табуу, өлкө атын алыскы мамлекеттерге таанытуу, калкты жумуш орундуктары менен камсыз кылуу. Мунун баары бир кезде каарманыбыз койгон пландар эле. А бүгүн ошол үмүттүн шооласы жанып, жараткан алдында жакшылыкка жарчыл отурат. А бирок бул бийик тепкичтерге чыгуу оңой эле буйра койгон жок. Кезинде Маткасымовтордун эмгеги Маткасымов болуп далилденишине бир топ мээнет жумшалып, кыйынчылыктар менен коштолгон. Мен мисалы өзүм бизнес баштаганда бир 10 000 сомго жетпеген эле расход кеткен да, мындай бир дрель, кычкач, балка, ошо окшогон эле буюмдарды сатып алып эле анан кичине сырьёго акча кеткен. Негизи ошол Бишкекке келип базарда, Аламидин базарында жумушка киришкем. Ал жерде көптөгөн үй-тиричилик буюмдарын сатчу элек. Анын арасында ошол антенна сатчу элек да. Анан мен бардык үй-тиричилик буюмдарын изилдеп, кайсынысын жасаганга өзүмдүн ошол маалдагы мүмкүнчүлүгүм жетет экен деп биринчи эле ошол антеннадан баштаганбыз да. Эң биринчи антеннаны жасап, ошол турган жерибизди эле өзүбүз соода сатып, соода кылганбыз. Анан кошуналарга бергенбиз, туугандарга бергенбиз, алар сатып жардамдашып, кийин барган сайын уже Ош базарга алып барып тараттык, кийин Орто Сайга алып барып тараттык. Башында эле сразу жактырышпай, мындай антеннаны сатып албасак керек деп эле баары эле отказ кыла берет. Анан башында суранып эле сатып бериңиз суранычы, бир экини белеке берип кийин Ошко деле ошондой, Ошко 6 ай 7 ай сатып бергиле деп жүрдүк, эч эле бир жактырышпайт да, жок мындай жөнөтпөй эле кой дешипчи. Анан кийин өздөрүнө айтпай эле салып бердик, жөн эле белеке деп элечи. Анан аны алып белеке болгондон кийин алып сатып көрөлү деп бесплатно эле алып эле
сатып, элдер жақшы сатып, тартат тұрбайды, екіше кеп сұрай баштағаннан кейін анан спрос башталып кетті. Да. Өмір өтер, айылым татал, өлбей қалуының жолы бар ба? Ал, ақ емгек. Емгек қана адамды түйелік жашатат деп кезінде Исқақ Разақов жазып қалтырғандай. Ошол кездеге тартқан мейінеті ақ емгеге бүгін мінтеп жемішін бері олтырады. Дегенім бұл жайда бір ғана Матқасымов антеналар емес, ар ай сайын олам жаңы өздік продукциялар іштеліп шығып елге сұнышталуыда. Алардың бірі таштандыларды бөліп салуға алайықташқан орналар. Адамзат экологиялық балылықтарға мұқтаж болып, бүтіндөй планетаны техниканың өнікін доору құрчап, пенде баласының жашоосу кылымдар бою чирвей турган кадимки желим баштыктар менен тыгыз байланышта болуп турган маалда өндүрүшчүлөрдүн табиятка болгон таттуу мамилени сактап калуу болгон. Бул аракеттери көңүл жубатарлык чечим. Урналар сапаттуу темирден жасалып, коомдук жайларга, жеке менчик ишканаларга, ал тургай үй шартында пайдаланууга ылайыкташкан. Андагы бөлүнгөн үч башка бөлүк таштандыны кайра өз-өзүнчө иштетүүгө да чоң өбөлгө. Изначально мусорды баштапкы этапта бөлүп чогултса, кийинки этапта уже переработка кылыш жеңилдейт да. Ошон үчүн азыртан уже мен ойлойм, убакыт келди, элди мусорду бөлүп чогултууга үйрөтүү үчүн ушундай урналар керек деп. Мунун ичи де ушундай бөлүк болуп турат да. Ичинде чакалар бар турбайбы? Бул жерде ар биринин өзүнүн чакасы бар, тоже достаточно вместительный. Бул жерде пакет коюп, могу немеси менен кысып койсо болот өзүнүн. Иштерине тоже нержавеющий оцинкованный металлдан. Бир тоолойбу, мисалы бир күндө толуп калбайт да, уже мисалы Дордой Плазага ошондой чоң предприятияларга коюла баштады. Чем кичинекей урналарга караганда и көлөмдүүлүгү дагы, функциональность дагы бир тоолой жогору. Полный полимерный покраска темирден жасалган. И өзүбүздүн производство болгон үчүн биз гарантийный обслуживанияга уруксат беребиз. Эгер кулап кетип же дагы бир ушундай механизмдер иштебей калган учурларда полный өзүбүз кайра жасап бергенге гарантийный обязательство алабыз 2 жылдын ичинде. Ооба, биринчи ушундай резко болот, тоже лазерная резкадан мол бөлүктөрү мисалы бул ошол жанагы ачылып жабылгандагы навестери. Биринчи ушундай болуп кесилет, потом ийилет, потом чогултулат. Андан кийин уже полимерный покраскага обезжиривание деп коет. Полный майларын химообработка кылгандан кийин покраскага киргизилет. И в итоге наклейкалары жармаштырылат и ушундай даяр продукция пайда болот. Маткасымов ишканасында өндүрүлүп, чет элге да экспортолуп жаткан дагы бир товар – кийим үтүктөөчү тактайчалар. Элде жок деген ат менен чыгып жаткан мындай продукция чынында эле элде жок. Себеби – темирлердин бекем жармашырылышы, заманбап. Ошол эле маалда кыргыз жыттанган оюм чийимдердин түшүрүлүшү, анан да нукура кыргызча ат менен сатылуусу өзгөчөлүктү өз ичине камтыйт. Үтүктөө тактайчаларды кураштырып атабыз. Бул бизде экономиянын тактай үтүктөөчү. Азыр мунун биринчи процессин кураштырып баштайбыз. Биринчи бул жерде стопор деп коебуз буларды. Үтүктөөнү размерине коюп койчу эмелерди. Биринчи ушуну катырабыз. Материалы тигилип келет даяр болуп. Эң жакшы турбайбы. Алып жууп койгонго да алып жууп экен, э? Синим иче кол деп дайын эме менен.
Өзгөчөлгөн элде жок деп койгонбуз. Бул кыргыздын арган моменттери менен ойлоп, өгүнмө чиймелери менен бул келечекте биздин дүйнөгө таанытуу максатыбыз бар. Основной главный ножкасынан кетет. Бул жерлер, ушул жерлер чийип кетет. Биз бул жерлерди атайын сваркалатып, сварчтерге ар бирин пышыклы ошо 10 жылдык кепилдиги дегенге ылайык ылайыктап чыгарабыз. Ал эми айтылуу антенналар дал ушул жайдан иштелип чыгарылат. Ишкерлердин айтымында антенна жасоодо ошол аймак, андагы жайгашкан электромагниттик толкундардын аралыктары жана антеннадагы орнотулган кадимки зымдардын симметриялуулугу өңдүү бир топ факторлор чоң мааниге ээ. Бул жайда эмгектенген жумушчулар мындай майда бирок маанилүү талаптарды жатка билишет жана кынтыксыз аткарышат. Мындан сырткары Маткасымов ишканасында кийим кургатуучу зымдан жасалган чакан кермелер, адам баласы үчүн кооптуу делген газ, электр тогун эсептегичтерди сыртынан курчап, кулпулап коюуга ылайыкташкан темир жашикчелер, шишкебек бышырууга ылайыкташкан шаймандар, сыналгы жана аба муздаткычты дубалга бекитүүчү буюмдар өңдүү бир канча товарлар иштелип чыгарылат. Ар түрдүү металл колдонобуз, заказчиктин айтуусуна жараша. Кээ бирки кишилер 0,5, кээ биркилер 0,8. Ар түрдүү тоже заказ кандай түшсө, ошол металл менен иштей беребиз да. Ооба. Тоже количество чыгарып бере алабыз, организациялар кайрыла турган болсо. Ар ким, ар кайсы организациянын өзүнүн логотипин түшүрүп бере алабыз. Сөзүбүз кур болбошу үчүн бул жерде товарлар кантип, кандай жасаларына баам салып көрдүк. Мында жасалган ар бир товардын үлгүсү компьютердин бетине чийилип алынат. Андан соң ошол үлгү темир бетине электрондук түрдө түшүрүлөт да лазердик аппараттын жардамы менен кесилип алынат. Бадор деген компаниянын аппараты, именно лазерный резко боюнча эң алдыңкы компаниялардын бири. Листи полный ошо по чертежу, чертежде кандай көрсөтүлгөн болсо ошол менен кесет. Ошол кронштейн, урна, в общем, 2 миллиметрден 10 миллиметрге чейин темирди кагаз кескенде эле кесе берет да, эч кыйналбайт. Өзү эле лазердин жактан программасын полный задавать этот. Компьютер аркылуу киргизип коет экен да, э? Ал жактан полный чертежлерин берип задавать этип. Андан сырткары биз башка эле бирөөнүн мисалы детальдары болсо, ошолорду эле кесип бере беребиз да, определённый калькуляциябыз бар өзүбүздөн. 1 метр 20 сомдун тегерегинде болот. Любой сложностьтагы чертеждерди алып келсе, биз бул аппараттын жардамы менен заказдарды кыла беребиз. Бул аппараттан сырткары бир кылым мурда жарактан чыккан техникаларга экинчи өмүр берип, ушундай эле кесүү жана кесилген бөлүкчөлөрдү формага келтирүү аракеттери көрүлөт. Башка типтеги производство штамповка. Бул жерде прямо өзү бүт бардык отверстияларын бир движение менен эле кесип чыгарып салат да. Престин мощности 100 тонна. 100 тонна вес менен, бир удар менен 20-га жакын отверстие и өзүнүн формасын полностью вырубать этип салат. Азыр эми ошол вырубленный детальдарды формовка кылат да, формунда ийип, тоже бир процесс менен несколько гибов бир процесс менен кылат. Бул именно ошол трубада сквозное отверстие кыла турган штамптар, өзүнүн веси, усилиясы где-то 16 тонна. Темирди салып, онда отверстияларды кылып берет да бул жактан. Өзүнөкчүлөрдү, э? Ооба. Бул мисалы эгер дрель менен теше турган болсо, ал могул жерде заусенецтер калып калат. Бул штамп менен тешкенде качество отверстиянын качествосу башкача болот. 2D деп аталган бул аппарат зымдарды 2 өлчөмдө кесүү кызматын аткарат. Суткалап чарчабаган бул робот сыңар техника Маткасымов ишканасынын жумушчуларынын эмгегин бир топ эле жеңилдетет. Болгону техниканы убагында карап, буйрутма берип туруу зарыл. Кесилип алынган айрым тетиктер бири-бирине дал ушул бөлмө ичинде жармаштырылат. Сварочный цех,
бир бардык детальдардын сваркасы ушул жерден болот. Мында сварочный цехтен дагы бирөө бар бул жакта. Основной ушул жерден. Гладильный досканы, электрощиттин, антеннанын, бүт бардыктын детальдары бул жактан сварка болуп, анан покраскага кетет. Бул жайда жасалган бардык буюмдар ушул жерге келип, атайын мындай кургак боёк экен, ушул кургак боёктун жардамы аркылуу боёлуп алынат. Бул кургак боёктор алыскы Орусиянын Москва деген шаарынан алынып келинет экен. Жогорку сапаттагы боёктор кургак нерсеге, кургак нерсенин жабышышы өтө татаал нерсе, а бирок бул ток жардамы аркылуу, токтун жардамы аркылуу бул боёктор жармашылат. Боюлуп кургатылган ар бир тетик мына бул буту утуна тийбей, тызылдап иштеп жаткан жумушчулардын колуна келип түшөт. Алар тетиктерди кураштырууга өтүшөт. Маткасымов антенналарын куроодогу эң соңку процесстердин бири, бул кураштыргандан кийин мындай атайын өздөрүнүн эмблемалары тагылган баштыкчаларга салып, таңгактоо болот экен. Таңгактоодо мына алгач өзүн баштыгына салганда ичине өзүнүн түшүндүрмөсү бар. Бул жерде сыналгы менен кантип туташтырса болот жана ушул антеннаны кантип кураштырууга болот деген суроолордун бардыгын тең кыргыз жана орус тилинде түшүнүктүү жазылган. Жалпысынан бир нече адам жумуш менен камсыз болгон Маткасымов ишканасынын жумушчулары жогорудагы биз санап өткөн бардык аракеттерди канаптап жасап келишет. Баам салган адам бир четинен ата мекендик өндүрүштүн өнүгүп жатканына кубанса, бир четинен өлкө аты алыскы аймактарга таанылып жаткандыгына ыраазы болбой койбосо керек. Келечекке дагы бир топ пландарды коюп иштеп жаткан Убай Маткасымов өлкө жарандары кыйын кырдаалга туш болуп учурдун көйгөйү болгон таажылуу вирус илдети курчуп кетсе, элге көмөк иретинде бардык аракеттерди токтотуу менен дезинфекциялык каражаттар коюлуучу ийдичтерди жана медициналык беткаптарды чыгарып баштарын айтат. Өзүбүздүн колубуздан келген салымын кошконго даярбыз да. Азыркы планыбызда бар дезинфекцирующий лактивый дозатор деген жана ошондой эле бир ушундай бир адамдар бири бирине контакт болушу менен же болбошу менен предупредительный информациялар ушуга окшогон биз жасай алган немелер болсо, мисалы маска боюнча, масканын тканьдары азыркы учурда изилдеп атабыз. Ушундай эле бир дагы биздин колубуздан келе турган Кыргызстанга салым боло турган нерсе болсо, биз ошого өзгөрүп кеткенге даярбыз да. Ал эми ишкерликти баштоону каалап, бирок жолун таппай жүргөн жарандарга моралдык жана материалдык жактан жардам көрсөтүүгө даяр экендигин жашырбайт. Иштейм деген кишилердин баарына эле айтмакмын, мындай бир акча керек, акча менен башташ керек деп ойлоп отурбай эле, ичине бир нерседен болсо деле баштай бериш керек да. Мен мисалы бир таанышым бар, башында авторынокто өзү пирожки сатчу. Ашып кетсе 1000 сомдук эле расход менен кирип, азыр мисалы бир жерден кичинекей кафе ачкан. Ушундай эле бир барган сайын пропорциональдык деңгээл деле өсүп келатат да. Бирок кезинде ошого кафе ачыш керек деп акча издеп жүрө бергенде бул деңгээлге жетмек эмес да. Бир бар мүмкүнчүлүгүн бул эми жанагындай чуркаш үчүн кроссовка алыш керек деп ойлонуп отурбай эле, бүгүн эмнең болсо ошо менен баштап көрө бериш керек деп эсептейм да. Бул жайда жасалган ар бир продукция мынабул кампада сакталат. Ушул жайдан кай бирлери Кыргызстандын базарларына таркатылса, кай бирлери чет элге Кыргызстанда жасалган деген ат менен экспортолот экен. Албетте, бул кадамдардын бардыгы тең азыркы азаматтардын бири жасап жаткан эмгектердин бири болду. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Мээнетиңиздер адал, тапканыңыздар берекелүү болсун.